Базарын жылдыруу боюнча эле. Мурун балдарга иш таап бербейсиңерби? Балдар наша чегип эле түрмөгө камалып атат, туурабы? Жакшынакай күчкө толгон балдар иштеш керек эле, бүт камалып жатат. Чоңдор болсо келген акчаны бүт жеп атат. Тетиги килтейген мечиттин эмне кереги бар миллиард деген акчага? Андан көрө бир кожзавод куруп койбойбу. Жакшынакай ресурстар бүт мусорго кетип атат, терилер мусорго кетип атат. Ошол жерде бүт дөпүрөздөр иштейт. Мен билем, мен көргөм, мен кыйынмын деген дөпүрөздөрдү көргөм, кызматта иштейт. Биринчи Бул могу жакта күчкө толгон эркектерге жумуш кылбайсыңарбы, туурабы? Биринчи завод, фабрика куруш керек, өзүбүздөн чыгыш керек. Бут кийим, трикотаж, бүт кийимдер. Анан кийин чоңдор сүйлөсө болот. Анан ар кайсы нерсеге счетчик коюп эле элдин акыркы канын ичип атат, туурабы?